Педагогика деген сөздү грек тилинен которгондо балдарды алып баруу дегенди түшүндүрөт. Бул кесип адамдан чын дили менен берилүүсүн талап кылып, кээде убактына жана ден соолугуна зыянын тийгизет. Бирок бул кесипти туура алып барууну билген адамга ал өтө чоң күч-кубатты жана энергияны тартуулайт. Мугалим болууга жөндөмдүү адам мамлекетти башкарууга да күчү жетет демекчи. Акылы менен тажрыйбасы айкалышкан мугалимдердин бири Жамал Абдрасулова. Ал Х.Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинде 2012 жылдан бери эмгектенип, орус тили жана орус адабияты сабагынан үзүрлүү билим берип келет. Бул лицейин өзгөчөлүгү эмне? Бул лицейин өзгөчөлүгү, мисалы, жаш муундарды, мисалы, жаңы келген жаш кадрларды сен жаш экенсиң деп таштап койбойт. Школа молодых учителей деген бар. Бул Бишкекте да. Бизди өзүбүздү атайын окутат. Мен ошол жакта 3 жыл окудум. Семинарлар болуп атты. Ошонун негизинде, ошол алган билимибиздин негизинде өнүп өстүк десек да болот да. Мындай аябай жакшы сертификат берилет. Негизи мындай колдойт да жаш кадрларды атайын. Өзүн башка кесиптен элестете албаган кемеңгер мугалим быйылкы окуу жылы ийгиликтүү жыйынтыкталгандыгын белгилейт. Ой, бул жакта деген батын ар дайым, мисалы, ар бир чейректин жыйынтыгы менен бирдиктүү чейректик тест деп, тестирлөө деп болуп турат ар дайым. Анан ошонун негизинде мугалимдин дагы, окуучунун дагы жетишкендиги көрүнүп турат да, ошол алган билиминин негизинде бүт республика боюнча тест болот. Ошол тесттен окуучулар класстар орундарды алат. Ошондо Кудайга шүгүр орундарды алып келет ал андан. Баягы улуу эжелердикиндей болуп мындай ийгилигим аябай көп болуп жарата элек болсом дагы акырындан ошол этаптарга келет алабыз. Ооба мугалимдер сынактарына катышып келебиз. Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы андан да жакшы нестелерди алып келет алабыз. Жакшы, Кудай буюрса.